Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мынакей, Кадамжай районунун администрация башчысынын орун басары жана Исхак Болоткон айыл өкмөтүнүн башчысы баш болгон бир топ меймандарыбыз кирип келди. Бүгүнкү Улуу Жеңишке 80 жыл аттуу ардагерлер үчүн арнатылган эстелигибиздин ачылуу аземи башталды. Меймандарды тосуп алууда ар бир класстын жетекчилери жана окуучулары тарабынан ошол аапаттуу күндөрдө болуп өткөн окуяларды чагылдырган жандуу эстеликтердин элеси көрсөтүлдү. Границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Ой, мына. Берега. Сактап калган кандай да Келген конокторду Нишанбай Ирисов орто мектебинин эмгек жамааты кыргыздын салтына ылайык нан туз менен жылуу тосуп алышты. Тыйылышкан канча кырчын канаттар, курман болгон мекен үчүн, эл үчүн Дүйшөнкулдар, Чолпонбайлар, Саматтар. Тукум куруп кыламын деп каңгырып, туш жактан келди душман чамынып, эпкеленген гүлгүл. Кадамжай райондук аскер комиссариаты жана 2023 Жети баатыр атындагы Айдеркен чек ара отрядынын чекелик заставасынын жоокерлери тарабынан эстеликке гүл чамбар коюлуп, эстелик ачуу аземи башталды. Тууган жер үчүн аттанган Налево, направо. үчүн. Гүл чамбарлар коюлат эстелик урматына. Жоокерлер үчүн эстелик жанына келип кыйнабагыла, колуңар киргизбеген сезимди. Эстелик болду эм алар күлгөнү оттой жанышкан. Азыр, азыр, азыр. Эстелик жанына келип. Келиңиздер, эки жагынан кармайлы. Колуңар бир турбайбы, сезимди кыйнабагыла. Эскери милициясы. Минута молчания. Минуталык тыныгуу. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل. الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Саламдар болсун. Мына канча күндөн бери күттүк ушул эстеликтин ачылышын. Алла Таала бүгүн ушул күнгө буйруган экен, мына эстеликти ачып отурабыз. Өткөн, шейит кеткен ата бабаларыбызга мына таазим кылып отурабыз. Ушулардын жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку, кабыры кенен жарык болсун, эй Алла. Бизге шунча жыргал заманды алып келишти. Суук дебей, ысык дебей, канча кыйынчылыкта ачка жүрүп, бизди ушул жыргалга жеткиришти. Бул ата бабаларыбызды өлөр өлгүчө эсибизден чыгарбашыбыз керек, дайым дуба кылып жүрүшүбүз керек. Акыреттер абат болсун, жайлары жаннаттан болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Куран окулуп, бата кылынгандан соң, Улуу Ата Мекен согушта курман болгон жана ушул эстеликке аты жөнү жазылган ардагерлерибиздин уул кыздары эстеликке гүл коюп, өз ата энелерине урматтап сыйлашты. Дароо, дароо орун бошотуп, кийинкилерге. Эстеликке Исхак Болоткон айыл өкмөтүнүн жергиликтүү кеңешинин депутаттар жамааты да гүл коюшуп, таазим кылышты. Жооп берер үчүн эстелик жанына келип, энелер кыйнабагыла, уулуңар бир биз менен сезимди кыйнабагыла. Эстелигибиз ачылып, гүл коюм аземи аяктагандан соң, Кыргыз Республикасынын гимни жаңырап, экинчи бөлүм башталды. Бүгүн биз Улуу Ата Мекендик согуштун катышуучуларына арналган эстеликтин салтанаттуу ачылыш аземине чогулдук. Бул эстелик эрки күчтүү, мекен үчүн жанын берген баатырлардын жаркын элесине, ошондой эле тылда эмгектенген аялдар, энелерибизге жана эжелерибизге арналат. Анда эмесе сөз кезегин Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Айтматов Нурланбек Мусаевичке сөз кезегин беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу аталар, апалар, ага ини, эже, карындаштар! Алгач баарыңыздарды Кадамжай райондук мамлекеттик администрациянын башчысы, акимибиз Болотан Байекеевичтин атынан жана жеке өзүмдүн атынан эртеңки Улуу Жеңиштин 80 жылдык майрамы менен чын дилден куттуктайбыз. Мына бүгүн Исхак Болоткан айыл өкмөтүндө тарыхый, эсте каларлык бир иш чаранын үстүндө турабыз. Баарыбызга белгилүү болгондой, 1941-жылы Улуу Ата Мекендик согушка жер жерлерден канчалаган биздин аталарыбыз фронтко деп өз ыктыяры менен аттанып кетти. Мына жерде карап турсак, көпчүлүк биздин аталарыбыз кырчындай жаш мезгилинде ата мекен үчүн өзүнүн жанын аябай берип койду. Канчалаган биздин кыргыз уул кыздарыбыз мекен үчүн, эртеңки келечек үчүн, бүгүнкү биздин жаркын жашообуз үчүн өзүнүн өмүрүн тикесине салып койду. Бүгүн дагы ушундай иш чаранын бири Чабай айылында өтүп жатат. Бөрүбай Кулбаев биздин ушул күнгө чейинки мактанарлык, даңктанарлык аталарыбыздын бири, снайпер, Советтер Союзунун баатыры, 387 фашистти таамай снайпер кызматында атып жок кылгандыгын белгилеп, сыймыктанып айтып келебиз. Ошол сыяктуу эле мына биздин дагы 90 ушул жерден кеткен, ушул айылдан кеткен биздин ата бабаларыбыз турат. Эртеңки келечек муун үчүн, ушул ата бабаларыбыздын мекен үчүн, бүгүнкү жаркын ачык асман тынчтык үчүн өзүнүн өмүрүн тике сайганын ар бирибиз айтып, даңктап, барктап, өсүп келе жаткан келечек муунга патриоттук сезимди жүрөгүнө биз байлап беришибизге милдеттүүбүз. Эми ушул жерде эстеликтин ачылуусу менен ар бирибизге, ушул жерде айылда жашаган ар бир ата уулга бир чоң жоопкерчилик жана милдет жүктөлүп калды. Бул деген ушул эстеликте канчалаган биздин аталарыбыздын аттары, тылда эмгектенген биздин чоң энелерибиздин, чоң аталарыбыздын аттары жазылып турат. Ошо менен бирге атың өчкүр согушта жанын берген биздин дагы эр азамат агаларыбыз, Ооган согушунда өмүрүн берген агаларыбыздын аттары жазылып турат. Ушул ар бир аттын өзүнүн тарыхы бар, ар бир атабыздын өзүнүн өмүр баяны бар. Ошону биздин ушул жерде билим алып аткан келечек муунга жөн гана билим бербестен, ушул жердеги ар бир жазылган аты уулдун аты жөнүн, кандай киши болгонун, мекен үчүн жан бергендигин биз айтып, даңазалап турушубуз керек. Бул да болсо эртеңки биздин келечек үчүн мекен көздүн карегинде ыйык экен, чек араны бекем сактоо ар бир азаматтын, эрдин ыйык милдет экендигин жүрөгүнө туйдурушубуз керек. Алла Таалам элибизге, жерибизге тынчтыгын берсин, берекесин берсин. Эч качан жерибизде, дүйнө жүзүндө согуш болбосун, кан төгүлбөсүн, энелердин көз жашы акпасын, ымыркай жетим балдардын көз жашы акпасын. Баарыбызга ачык асман берсин Алла Таала. Тынчтык болсун, амандык болсун. Баарыңыздарды бүгүнкү ушундай майрамыңыздар менен чын дилден куттуктайбыз. Эстелик кут болсун баарыбызга. Демилге көтөрүп жана колдоо көрсөтүп, кызмат кылгандардын эмгегин баалоо максатында сыйлыктарыбыз бар, тапшырып коюуга уруксат этесиздер. Кыргыз Республикасы, Баткен облусу, Кадамжай району мамлекеттик администрациясы. Ыраазычылык кат. Урматтуу Нурлан Доорович, 1941, 1945 жылдардагы Улуу Ата Мекендик согушка Жеңиштин 80 жылдыгына карата уюштурулган иш чаралардын алкагында Гүлдүрөмө айылындагы № 51 Илисов атындагы орто мектебинде согуш ардагерлеринин жаркын элесине арналган эстеликтин курулушуна кошкон баа жеткис салымыңыз үчүн Кадамжай району мамлекеттик администрациясынын жана жеке өзүмдүн атымдан ыраазычылык билдиремин. Сизге чың ден соолук, иштериңизге ийгиликтерди каалайм. Аким Болоткан Байке уулу. Ушун. Ушундай эле ыраазычылык баракчасы менен Бегали Шамшиевич сыйланат. Катуу бир кол чаап коелу агаларыбыз үчүн. Рахмат, Мирланбек Мусаевич, ар дайым ишиңизде ийгиликтер коштосун. Жеңиш, жеңиш, жер дүңгүрөп чыгат үн. Жеңиш, жеңиш, 4 жыл бою күткөн күн. Жеңиш туусу тиккен кезде Берлинге, фашизмди ичер суусу бүткөн күн. Эмки сөз кезегин Кадамжай райондук аскер комиссариятынын комиссары, капитан Мурзалиев Тынчтыкбек Турарбековичке беребиз. Саламатсыздарбы, бул айылдын тургундары жана ушул эстеликке салым кошкон, ушул жерде эмгектенген жалпы жамаат! Кыргызда «Өлгөндөр бактанбасаң, тирүүлөр ортодогу тирүүлөр дакталбайт» деген сөз бар. Тарыхты эстебесең, тарых кечирбейт дейт. Дагы бир жолу ушул эстеликтин ачылышы менен аскер комиссариятынын өздүк курамынын атынан, жеке өзүмдүн атыман куттуктаймын. Ушул эстеликти мындан нары дагы оң абалын, ушундай ар дайым оң абалда сактап жүрүңүздөр. Кадамжай районунун алгач Экинчи дүйнөлүк согушка токтоло кетсек, Кадамжай районунан 6120дан ашык адам улуу ата мекен согушка, немистердин фишин кайтарган үчүн аттанган болсо, ошондон 2200 аталарыбыз бүгүнкү күнгө чейин дайынсыз. 1125 абагыбыз согуштан кайтып келген. Акыркы 80 жылдын ичинде, акыркы 80 жылдын акыркы 5 жылдын ичинде Кадамжай районунан беш аталарыбыздын сөөгү табылды, кайсы жекке коюлган экен. Ошолорду аталардын балдарын, неберелери таап, ошо аталары жаткан жекке барып, топурак салып беришип, өзүнүн ислам тирүүсүндө ырымдарын жасап беришти да. Мына ушул жерден өсүп келаткан жаш муундарды дагы, баардыгыңыздарды, мектеп окуучуларын ата мекенди сүйүүгө, мекенди коргоого ар дайым өзүңүздөрдүн патриот сезимиңиздерди жогорулатып бериңиздер. Байрамыңыздар менен! Рахмат, Тынчтыкбек мырза, иштериңизге ийгиликтер болсун. Кийинки сөз Кадамжай райондук Ооган согушунун ардагерлеринин төрагасы Султанов Алымбекке берилет. Саламатсыздарбы, бүгүнкү салтанаттуу жыйындын катышуучулары! Бүгүнкү мына улуу жеңиштин 80 жылдык аракеси менен сиздерди Кадамжай районундагы Ауган согушунун ардагерлеринин коомдук уюмунун атынан, өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Чындыгында, улуу ата мекендик согушта өтө кыйын мезгил болгон, кыйын абал болгон. Биздин кырчындай жаш ата бабаларыбыз согушка аттанып, баатырларча курман болушту. Кээ бир ата бабаларыбыз азыркыга чейин дайын чыкпай жүрөт. Калган мына урпактары, биз эч качан ата бабаларыбызды унутпашыбыз керек. Ушул эстелик келечекте жаш муундарга патриоттуулукка окутуп тарбиялоодо сиздерге чоң жардамын тийгизет деп ойлойм. Ауган согушунун ардагерлерин тарых боюнча кичине айтып өтсөм, биздин Кадамжай району боюнча ошол 79-, 89-жылдары Афганистанда болгон куралдуу кагылышууга, согушта биздин райондон 275 аскерге, 275 киши аскерге чакырылып, анын ичинен биздин 21 абаларыбыз, досторубуз ошо Афганистанда курман болушкан. Алардын катарында мына сиздердин аймактан Таминов деген байкебиз Афганистанда курман болду. Ошол согуштун записынан мына Исхак Болоткон аймагынан азыркы күндө ошо согуштун записынан 10 ардагерибиз кайтыш болду. Азыр мына ошолордун бири Бакиров Абдыгапыр агабыздын дагы аты жазылыптыр. Эстелик куруп уюштуруучуларга чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин ошол Ауган согушунун ардагерлерине эч качан унутпай, тарыхта изин калтырып келе жатканыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир жолу улуу ата мекен согуштагы улуу жеңиштин 80 жылдыгы менен куттуктайм. Рахмат. Кийинки сөз Исхак Болоткан айылдык кеңештин төрагасы Матажиев Аламидин Кудайбердиевичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, меймандар! Бүгүн биз Улуу Жеңиштин 80 жылдыгынын алдында Исхак Болоткан айылынын Гүлдүрөмө ал аймагынын Гүлдүрөмө айылындагы тарыхый окуяга күбө болуп отурабыз. Бул улуу күн улуу тарых болуп калмакчы, анткени биз ошол улуу тарыхтын бир бүтүмү болгон эмени бүгүн куруп отурабыз, эстеликти. Албетте, бүгүнкү биздин бактылуу жашообуздун башаты мына ушулар деп айтсак, жаңылышпайбыз. Ошого карабастан, бүгүнкү күндө ушул улуу жеңиштин кадыр баркын доо кетирген бир кандайдыр бир саясатчылар болуп атат. Айтат: «Тарыхты сен пистолет менен атсаң, тарых сени пушка менен атат», — дейт. Бул биздин аталарыбызды биз эч качан унутпайбыз, дайыма даңктайбыз. Мусулманчылыкта айтат, ошол жанагы арбактар бакталмайынча, тирүүлөр даңкталбайт деп. Эми, урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, өткөндө ушул маселени уюштурабыз, кылабыз дегенде, кандайдыр бир чоң дух менен киришкен биздин жаштарыбыз ушуну бүтүрүп атыңар. Силерге чоң рахмат айтам, ушуларды уюштургандарга, мектеп дирекциясы, жанагы демилгечилер. Бул мындай колдон келе турган иш экен. Бүгүн улуу иш болду. Эми бул маселени, албетте, биздин айыл өкмөтүнүн деңгээлинде уюштурмакчы болгонбуз, силер бизден озуп кеттиңер. Кудай кааласа, бүтүндөй айыл өкмөт, айыл аймагыбыздагы ардагерлерди ушундай бир эркиндик, жеңиш аянтчасы кылып түзмөкчүбүз. Баардыгыңыздарды бүгүнкү майрам, 80 жылдык майрам менен куттуктайбыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Мына бул жерде айтып кетишти жаңы, булар бизге үлгү болуш керек, келечек жашообуздун багыты катары дайыма бизге жол көргөзүп туруш керек. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, аман болуңуздар. Рахмат, агай, ар дайым ишиңизде ийгиликтер болсун. Сиздей агай менен биз баардыгыбыз сыймыктанабыз. Бар болуңуз. 9-май күнү, фашисттерди жеңген күн, желпинтип колго туу алып, жеңиш менен келген күн. Кийинки сөз ардагердин балдары Шайыпов Мажит абабызга, ошондой эле Ганиев Толгой Ганиевичке беребиз. Ассалому алейкум. Ушу мына бүгүнкү 80 жылдык маарек тойго келген меймандар, куш келипсиздер. Мына эстеликтин ачылышы аземиге. Бул замандар, бул немелер өз алдынча, өзүчө келип калган жок. Муну баардыгы азыр жаштарыбыз билген билет, билбеген билбейт. Илгерки мына ушу ата бабаларыбыз немистер менен бетме бет турушуп, салышып, кан жаны калбай согушуп, өздөрүнүн күчүрмөндүк эмгектери менен ушундай жеңиштерге жетишип отурушат да. Немистер бомба алып келип таштаган маалда мынан чачылган осколкалар нече аталарыбыз, бабаларыбызды түрлүү жерлерге тийип, ранен болуп, буттары жок, колдору жок болуп келишкен. Ошол агаларыбыз, аталарыбызга биз тазим этебиз, тазим этебиз, тазим этебиз. Мына тылда иштеген энелерибиз, булар дагы ушу согушта кандай неме болгон болсо, бул жерде ошондой тылда иштешкен күчүрмөндүк менен. Колдору очко калса дагы, «За родину» деп тапкан туккарына баардыгын беришкен ушул ата энелерибиз бирде тылда. Ушу тылдагы иштеген энелерибизге дагы тазим айтамын, тазим айтамын. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар. Мындан кийинки жаштарга мындай күндөр болбосун. Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевтерге чоң рахмат айтабыз. Мына заманды өзгөртүп, уже өзгөрүп кетпей карап кетип атабыз. Ушул тынч болуңуздар, саламат болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу Таш-Төбө, Гүлдүрөм айылынын тургундары! Сиздерди бүгүнкү Улуу Жеңиштин 80 жылдыгы менен чын дилимден куттуктаймын. Өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан, ака укаларымдын аттарынан баардыгын куттуктайм. Мына ушул жерде ушунча эл бар экен. Азаматтар бар экен, мына өчпөс кылымдык эстеликти тургузуп коюшту. Өтө ыраазы болуп кеттик. Ошол спонсорлорго баардыгына чоң рахмат. Россиядан балдар акча салып туруп, баягы ветерандын балдары, башкалар тынч аман болсун. Ошол ким салып кошкон болсо, баардыгына чоң рахмат. Бул жерде бир жигиттерибиз, 10-15 жигиттерибиз иштеди, кыздар иштеди, мектеп жамаатчылык иштеди. Мектеп жамаат жетекчилигине дагы чоң рахмат. Эми атам жөнүндө кыскача бир эки ооз сөз айтып коеюн. Атам ушул айылда төрөлгөн, ушул Халмен, мурдагы Халмен, азыркы Болоткон айыл өкмөтүн түптөгөн адамдардын бири. 10та адам түптөгөн болсо, ошол адамдардын бири. Мына жерде көпчүлүк билип отурат, мен жаштар билип калсын деп айтып атам да. Бүт элди эл кылам, жерди жер кылам деп атам ушул жерде иштеген. Мурдагы Жданов колхозунда иштеген, Ысхак Разаковдун малында, Ысхак Разаковдун малында «Волга» автомашинасы менен сыйланган. Буларга күбө адамдар бар. Кыйналбай иштеп атасызбы деп сураган экен Ысхак Разаков аркасына таптап. Ошондо айткан экен: «Мага машина жөнөтпөсөңүз болбойт», — деп иштеген да. Эми бул дагы тарых, муну айтып коеюн. Анан согушка барганын айтсам, ушул жерден кеткен. Согушка чейин эле бул жерде апат башталган, урматтуу туугандар. Ачкачылык, башка, бир туугандарынан ажырап, каерде эле нан бар экен десе, ошол жака ооп кете берген экен эл. Холера деген ичкелте оору чыккан. Бул жерде бир туугандарынан айрылган. Анан акырында өзү фронтко кеткен. Жарым жартылай бир туугандарынан айрылып, анан фронтко кеткен. Алма Ата областынын Сарыөзек деген станциясына барып, ошол жерден Кытай Эл Республикасына жылкы берген экен, бир 5000 жылкы берген экен Кытайда. Ошол жылкыны ошол жерде үйрөтүп, күн түн деп иштегенбиз дейт. Үйрөтүп, бүт ушу солдат мине турган кылып, анан кийин вагонго жүктөп, өзүбүз әкеткенбиз дейт. Ушундан барып согушка кирип кетишкен. Согушта Украина фронтунда болгон, Белоруссия фронтунда катышкан. Ушул жерде жүрүп, ошо согушта алган орден, медалдары бар. Согушта жаракты катуу болгондон кийин Оренбург областында, ошо Оренбург шаарында госпиталда жатып дарыланып, анан кайтып келген. Келгенден кийин өмүрүнүн акырына чейин мен ооруп атат элем, мен инвалидмин деп жатып албай, эмгек ардагери болуп иштеген да. Мен ушул эстеликти уюштургандарга өтө ийилип таазим кыламын. Жардам бергендердин баардыгына көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Рахмат, агай, ар дайым ишиңизде ийгиликтер болсун. Сиздин айткан ар бир сөзүңүз биздин окуучулар үчүн өтө маанилүү болду. Рахмат. Бул жерде азыр сөз согушта бир колунан ажырап келип, ошол колхоздо раис болуп иштеген Эшбаев Ган тууралуу болду. Карачы, эркин жериме жарашат тынчтык, жарашат тынчтыктын болуп солдаты, мекеним алга баратат. Анда эмесе сөз кезегин Исхак Болоткон айыл аймагынын башчысы Мамасалиев Азамат Махмадовичке сөз кезегин беребиз. Урматтуу бүгүнкү жыйындын, иш чаранын катышуучулары, урматтуу Мирлан Мусаевич, келген коноктор, ардагерлер, апалар, бул каргашалуу окуянын 80 жылдыгы, ошондо курман болгон согуштун ардагерлери, эр жүрөк аталарыбыз, апаларыбыз, аларды эскерип, биз бүгүнкү күндө ошолордун балдары, мына демилгечи топтор атайын эстеликти өздөрүнүн демилгеси менен курушуп, мен бир нерсени айткым келет муну менен. Бул дагы ошол эр жүрөк атанын балдары экендигин дагы бир жолу далилдештүү бар. Анткени бирөө буларды түрткөн жок, мындай жасагыла деген жок, алар өздөрүнүн жүрөгү менен ошол чыкты. Демек, булар дагы эр жүрөк атанын балдары экенин дагы бир жолу далилдешти. Мен буларга рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Андай ойлор жөнөкөй жалкоо адамдардын жүрөгүнөн чыга бербейт. Бул демек, патриоттуулугу бар, мекенге сүйүүсү бар. Мындан ары дагы өзүнүн балдарын дагы, өздөрү дагы мекенди ушунчалык катуу сүйөт экендигинин далилдегиси бар адамдардын жүрөгүнөн чыгат мындай ойлор. Бул үчүн. Чоң рахмат айткым келет демилгечи топко караганда. Мына айылдык кеңештин төрагасы Матазиев дагы өзү да айтты, мен барып кабар алдым, мондай иштер болуп атыптыр. Биз бияка келгенден бери төрага менен мына мындай деп айтсам болот, ата баладай акылдашып, кеңешип иш алып барып атабыз. Мындан ары да буюрса көптөгөн пландарыбыз бар, ушундай алып барылат. Ошондой эле ушул миграцияда жүргөн мекендештерибиз, ушул айылда мен жаңы келгенде бүт айылды кыдырып чыктым, кайсы эле айылга барбайын, миграцияда жүргөн балдардын салымдары зор. Мондай жыйындарда баардык иш чараларга өздөрүнүн салымыны, үй бүлөсүн эле багып турбастан, дагы айылынын өнүгүшүнө, деги эле Кыргызстандын өнүгүшүнө салымын кошкон мындай эмне деп коет, эр жүрөк, нар жүрөк жигиттерибиз дагы аман болушун. Буларга дагы рахмат. Эч качан жардам колуну тартып калбастан, наоборот, сунуп калган. Мындай элдин айланса болот. Ынтымагы бар элде ырыскы түнөйт. Мындан ылайым эле көз тийбесин. Деги эле Кыргызстаныбызга, ушул Исхак Болоткан айыл аймагыбызга. Буюрса, биздин айыл аймактын келечеги кең. Көптөгөн мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Көптөгөн жумуш орундарга, жашоо шартты мындан да жакшыртканга, Кудайым буюрса, көптөгөн мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Баардыгыңыздарга, мына иш чарага келип катышкан коноктор, баардыгыңыздарга рахмат, ыраазычылык билдирем. Аскер комиссариатына мына келип ачылышына катышып, өзүңүздү уюштуруп, сиздерге да ыраазычылык билдиремин. Ушул эстеликти көргөн сайын ал жердеги эр жүрөк аталардын атын эстеп, мектеп дирекциясы, мына директор баш болгон жамаатыңызга да рахмат. Ар дайым балдардын мекенге болгон сүйүүсү мындан ары да күчтүү болуп, мекен дегенде жанын берген айыр азаматтар болуп жетишсин мына ушу сиздин мектептен дагы, деги эле Кыргызстаныбызда дагы. Мындан ары каргашалуу окуялар болбосун, өлкөбүздө тынчтык болсун, жергебиз өнүгүп өссүн, эч качан апалардын, энелердин көз жашы төгүлбөсүн, согуш болбосун. Рахмат баардыгыңыздарга көңүл бурганыңыздар үчүн. Анда эмесе биздин айыл өкмөтүнүн атынан мына демилгечи топко, аны уюштуруучуларга, деги эле баардык ушул айылдагы салым кошкондорго ыраазычылыгыбыз бар, ыраазылык билдиребиз. Анан арзыбагандай ыраазычылык билдирүүлөрүбүз, каттарыбыз бар эле, аны мына айылдык кеңеш менен чогуу кеңешип туруп биз берип атабыз. Бул биргеликте тапшырып коюуга уруксат этесиздер. Кыргыз Республикасы, Баткен облусу, Кадамжай району, Исхак Болоткан айыл өкмөтү. Ыраазычылык кат. Номер 1 Нишанбай Илисов атындагы орто мектебинде Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлерине арналган Улуу Жеңиштин 80 жылдыгына карата эстелик тургузууда өз салымын кошуп, дайыма күч аракетин эл үчүн биргеликте чогуу үзүрлүү эмгектенгени үчүн Борошов Нурланбек Таштемирович сыйланат. Исхак Болоткан айыл өкмөтүнүн ыраазычылык каты менен сыйланат. Нурлан, Нурлан, мындай. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Нурбаев Дооронбек сыйланат. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Кудайкулов Нурлан Доорович сыйланат. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Юсупжанов Русланбек сыйланат. Юсупжанов Нурлан Русланбек. Эшбаев Абдулхаким Ганиев сыйланат. Ушундай эле ыраазычылык кат менен. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Даминов Акылбек Камалович сыйланат. Медианы тартып турасыз да, кармап турасыз да. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Тойчиев Бигали Шамшиевич сыйланат. Мындай эле кармап турса аз болот. Ыраазычылык кат менен Халиков Тажимухаммед Жээнбекович сыйланат. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Таш-Тоо айылдык коомдук фондунун тарабынан ыраазычылык кат менен сыйланат Таш-Тоо коомдук фонду жетекчиси, чыгып койсоңуздар. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Гүлдүрөн айылынын коомдук фонду сыйланат. Гүлдүрөн айылынын жетекчиси, чыгып койсоңуздар. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Шат айылынын коомдук фонду сыйланат. Жетекчилер, чыгып койсоңуздар, урматтуу агалар. Азаматсыздар, ар дайым ишиңиздерге ийгиликтер болсун, патриоттуулук жүрөгүңүздөн өчпөсүн. Бар болуңуздар, урматтуу агалар жана энелер. Ушул бүгүнкү майрамдын урматына өрчү кыздарыбызга сөз кезегин беребиз. 9-май күнү фашисттерди жеңген күн, желкентип колго туу алып, жеңиш менен келген күн. Элеге деп турам. Гүлдөнө күтүмү жакшыраак көргөн адам. Аттыңан туган жер үчүн, аттыңан туган эл үчүн. Гүл коюп, себил алган улан эл үчүн. Бакча колун келдер. Жан берип кандуу кылмыштан кайткан жок кайра баштан. Эстелик болду бар түбүнө жаңышкан. Эстелик жаныма келип, Улан бир менен. Тосушуп таңды аларда узатып барда. Түбөлүк тири болушат Эстелик жанына Азаматсыз, өнөр өркүндөй берсин, талантың ташкындай берсин. Жолсун таптаган, элинин көз тилегин азамат элдер актаган. Анда эмесе парадка кезек берсек, чекелик заставасынын өздүк курам менен парадтан өтөт. Ата журтун жоодон сактап кала алган, кан майданда жан беришип жаналган улуу жеңиш аталардан төгүлгөн кандарынын эсебинен жаралган. Туралы деп кабырып. Туш-туш жактан кирди душман чамынып, эпкенимди гүл-гүл жыпар жыт эмес, кымызга кандын жыты агып. Алдыңыздарда 11-класстын окуучулары, дене тарбия мугалими Орозбаев Азизбек агай баштаган 11-класс жамааты алдыңыздарда парадтан өтүүдө. Алдыңыздарда мекен коргой турган келечектеги мекен коргоочулары, 10-класстын окуучулары. Алдыңыздарда чыгып аткан 9 А класстын мекен коргоочу улан кыздары. Окууга делгир, чандага айланган кыз эң мыкты класстардын бири. Алдыңыздарда 9 Б класс. Кыргызстандын келечегин келечекте коргой турган Кыргызстан жергиликтен 9 Б класстын окуучулары. Алдыңыздарда 8 А класстын окуучулары. Бул класста Манастаны, Манас альпы жана ошондой эле спорттук оюндарга катышкан эң мыкты класс. Алдыңыздардагы класс 8 Б класстын окуучулары. Мектептин эң алдыңкы классы, спорттук оюндарда, Манас альпы, Олимпиада оюндарында эң мыктылыгын көрсөткөн 8 Б класс. Алдыңызда Нишанбай Эрисов атындагы орто мектебинин мугалимдер жамааты, Орозбаев Азиз агай башкаруп мектеп жамаатына кошуп алабыз. Алдыңыздар Бардыгы. Жеңиш, жеңиш, жеңгендерге салтанат, жеңиш, жеңиш, жер дүңгүрөп үн чыгар, жеңиш, жеңиш, жалпыбызга майрам күн, келгенибизде бүгүн шаттык. Алдыңыздардагы чыгып аткан команда, алдыңыздардагы чыгып аткан команда Улуу Ата Мекендик согушта курман болгон аталарыбыздын жана энелерибиздин урматында чыгып аткан алардын улуу кыздары жана балдары. Эч ким, эч качан, эч нерсе унутулбайт. Анда эмесе сөз кезегини номер 51 Нишанбай Ирисов атындагы орто мектебинин англис тили мугалими жана ошондой эле ушул жерде эмгектенген жалпы мугалимдер жамаатынын устаты Газыбаева Шарапат эжеге сөз кезегин беребиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен, кадырлуу калайык калк, урматтуу коноктор, кадырлуу меймандар, ата энелер жана ардагерлердин балдары, ошондой эле ушул биздин бүгүнкү майрамды уюштурулган уюштуруучу топ, баардыгыңыздарга биринчиден мектеп жамаатынын атынан башымды ийип таазим этем. Өзүңүздөр күбө болдуңуздар биздин мектептин коллективине. Күнү түн дебей ушул жерде кызмат кылды. Адамдар айтат да, сен эмне менен сыймыктанасың жана ким менен сыймыктанасың деп. Мен ушул мугалим катары 45 жыл иштеп атсам, коллективим менен сыймыктанам. Буйругула, аткарайлы, жумшагыла, аткарайлы, мекенге биз берейли, мекенден күтпөйлү. Ошентип биз бала тарбиялай эле келбестен, коомдук иштерге дагы активдүү катышкан коллективим менен сыймыктанам. Ошондой эле ушул элдин келини, ушул элдин тургуну болгон үчүн сыймыктанам. Урматтуу меймандар, администрация башчыларынан келгендер, өкмөттөр, бул чогулушту мен сиздерге, мына военкомдор келдиңиздер. Ишти аткарыш оңой эмес, бирок уюштуруш андан кыйын экен. Ушул жерде биздин Борошев Нурлан агайыбыздын демилгеси боюнча 10-15 гана адам менен турган чогулуш өткөрдүк. 10-15 адамды ушунча эл укту. Демек, сыймыктуу калк экенбизби? Сыймыктанайлы, урматтуу эл үчүн сыймыктанам мен сиздер менен. Ушул элге күнү түнү дебей уюштуруучу топ кызмат кылды. Ушундай жаз мезгилинде, иш мезгилинде убактысын аябай келип. Кызмат кылышта силерге коллективдин атынан, үй бүлөм атынан, өзүмдүн атынан, уюштуруучу топ башым жерге тийгиче таазим этем. Эми, коноктор, чын ден соолук, узун өмүр сүрүңүздөр, мөлтүр булак тынык болсун көңүлүңөр, бейпилдик нурун төгүп баарыбызга келген коноктор да, калайык, калкым, эли журтум дайым эле тынч жүрүңөр. Ушундай жыйгал заманда алып келген ата бабаларыбыздын ардагы барбагы бизден ыраазы болсун. Дайыма, дайыма эскерейли, бирок башыбыздан өткөрбөйлү, таазим этели, бирок согушта. Алмалар, суу тумандар тарап, суу боюнан айтышса да. Кол чаап туруңуздар, кол. Кара суу боюнан айтышса да, Воспитали я папы, одна теплой. Выгонила нами Катюша, на высокий небесный. Выгонила нами Катюша, на высокий небесный. Ал бабамды ошол жылы колун салды жанга табергенине, ошол жылы колун салды жанга табергенине, жанга табергенине. Рахмат. Эстелик менен келген меймандар, айылдын аксакалдары, чоң эле согушка катышкан балдары жана ошол райондун орун басары, айыл өкмөттүн биз жана депутаттар, депутат. Сиздер бүгүн ушу майрамга чабыз деп 2 айдын аралыгында, 2 айдын тегерегинде биз ушуну уюштуруп, окту балдары менен жана тылдан келген, барып келген, келбей калган ата бабаларыбыздын балдарын чогултуп, сүйлөшүп, алар менен кеңешип, ушуну тургуздук да. Ушуну куттайбыз менен сиздердин жана арзыбаган белектерибизди ушу уруштан кайтып келген ата бабаларыбыздын балдарыга. Азыр окуп турар Базарбай. Сылан айта дагы келатышат. Жергеңиздерден жеңиш болсун, майрамыңыздар менен. Жеңиш алыстагы телеарап аман жокпу, жанды эчип жабып салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Куттуу майрам баары куттаган адамдардын көздөрү жашына шаттанган. Эстелик тактайга түбөлүккө аты жөнү жазылган Улуу Ата Мекендик согуштун ардагерлеринин жана Улуу Ата Мекендик согуш учурунда тылда эмгектенген энелерибиздин, аталарыбыздын уул кыздары толкунданып, эстеликке гүл коюп, өз ата энелерине наандарыны эстелик тактайдан таап турган учуру. Жеңиш күнү, жеңиш күнү. Эсепсиз төгүлгөн каны, сансыз өлүм аркылуу келген улуу жеңишти түбөлүк жүрөгүбүздө бек сактайлы. Ушул бейпилдикти берген ата апаларыбызга түбөлүк таазим кылалы. Эрдигиңиздерге таазим, түбөлүк даңк, жашасын улуу жеңиш! Андыктан ар бир кыргызым деген адамдардын жүрөгүндө эч качан эч нерсе эч качан унутулбайт. Аксакалга сөз бергиле, аксакалга. Ата. Урматтуу келген коноктор, акыркы сөзүбүздү айылыбыздын аксакалы Исмаилов Ахун абабызга берсек, бир дубасын берип койсо. Bismillahirrahmanirrahim. Добушун чыгарып койгула. Болуп аткан иштерге Кудай баракасını versin. Elimiz журтубуз тынч болсун, ала чакалар тынч болсун, katta kishi molla xo'jalar tinch bo'lsin, aziz avliyolar tinch bo'lsin. Shuni qilgan bollarga, prezidentimizga, областта yashaganlarga, областlarga, qadamjoylarga, shularga umrini Alloh bersin, baraka fayz berishini Yaratgan o'zidan so'rayman. Амин. Ар дайым бар болуңуз. Ушундай агаларыбыз бар, биздин заман тынч, Кыргызстаныбыздын желеги ар дайым желбиреп турсун. Бар болуңуздар. Келген меймандар, келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Кеткен кемчиликтер болсо, кечирим сурайбыз. Келген коноктор Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушинтип номер 51 Нишанбай Ирисов орто мектебине жаңы тургузулган эстеликтин ачылуу аземине арналган салтанаттуу майрамдык кечебиз соңуна чыкты. Келген конокторго жана согуш ардагерлеринин уул кыздарына, меймандарга арналып демилгечи топ тарабынан уюштурулган сый тамак берилди. О, президент Совет, дорогие соотечественники, я стою сейчас, вспоминая 80 лет, 80-летие Великого Победы. Я хочу говорить о Великой Отечественной войне. Я стою у памятника, вспоминаю Великую Отечественную войну, когда ворвались, нарушив десятилетний наш договор 1939 года, внезапно в 1941 году ворвались на нашу границу немецкие захватчики. Одним словом говорим, советского народа. Это праздник советского народа. Я их искренне глубоко сочувствую за тех, кто потерял, отдал за нашу великую победу, за благо нашего народа и за благо нашего будущего. Воевали наши. У нас есть чем гордиться. Я волнуюсь сейчас, плакать хочу. Я сын фронтовика, я и всех поздравляю с этим великим победом. И я им желаю счастья, дальнейшего процветания. Желаю семейных благополучия и долгих лет жизни, оставшихся нашим будущем. Всех поздравляю с великим праздником 80 лет, летием Великим Победом. И пойду на дальней пограничке, а Катюше веточке. И пойду на дальней пограничке, а Катюше веточке. Вспомним девушку простую, слышу, как она в Пустом нежно родную, а любовь Катюша бережет. Пустом нежно родную, а любовь Катюша бережет. Я Thank you. Азаматсың.